Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы? Ушул көрүп турган үй сатылат экен. Бул үй Арал айылында жайгашкан. Аянты 6 соток. Бул жакта, мына, көрүп турганыңыздай, жашыл зона. Бул жакта жайкы кухня, печка, тандырлары менен. Бул үйдүн баасы 65 миң доллар деп атат. Дагы кимге кызык болсо, көрсөтүлгөн номерге чалып, сүйлөшүп, келишип, дагы келишим түрдө кичине түшүп бериш жолдору бар, анын варианттары дагы бар экен. Азыр көрсөтүп чыгабыз ичкерин, бар жокту айтып өтөбүз. Азыр бул жакта бир, эки, үч, төрт, беш кана, беш канасы бар. Бул жакта бир кана, общий алты кана. Андан сырткары бул жакта эки склад, туалети бар, душу бар. Андан сырткары дагы кол жууганы дагы бир канасы бар. Азыр баардыгын көрсөтүп чыгабыз. Бул жакта кухнясы бар экен, мына кухня. Бул жака киргенде чоң коридор. Көрүп турганыңыздай, ремонттору жакшы ремонт болгон. Бул жакта эки кана бар. Бул жакта печкасы менен, бул жакта дагы кичине канасы бар. Спальный, детский кылып алса деле болот. Бул жака чыкканда бул жакта мына зал, мейманкана. Айтып өтөбүз, мебелдер бар жок алып чыгып кетилет. Ушул имараттын өзү сатылат. Бул жакта дагы бир кана. Коридордон чыкканда азыр кухня келет. Кухнядан өткөндөн кийин бул жакта дагы бир мына склад сыяктуу кана бар, кичинерээк. Андан кийин бул жерде дагы бир коридор, бул жакта дагы бир склад. Бул жагында туалет. Бул жакта дагы мына эки кичинерээк канасы бар. Бул жерде кол жууганга раковина, стиральный машина коюп алсаңыз болот. Ичкерде чоңураак душу бар мына. Муну дагы көрсөтүп өтөбүз. Ичкерисин көрсөтүп өттүк. Мына бул жактан бир канасы бар, көрсөттүк. Бул жактан да кирсе болот. Анан бул жерден мына основной вход. Бул жерде мына гранты бар. Бул жакта тапшанды коюп алсаңыз болот өзүңүздөр жайда келип отуруп эс алганы. Бул жакта суу сактагычы бар. Документине келсек, долбоору бар. Ким сатып алам десе, ошол адамга документтин кызыл китебин. Азыр кызыл китепке документ дагы башташыптыр. Кызыккандар болсо, башка толук суроолорду ушул ээсине чалсаңыздар болот. Ээсине чалып, сурап, сүйлөшүп, келип көрүп кетсеңиздер болот. Телефон номерлерин калтырабыз. Баасы 65 миң доллар, кеми бар. Дарегин түшүндүрүп өтөбүз. Бул азыр Аббасов Абдурасул атындагы көчө. Ушул келгениңизде мына оң жактагы үй. Азыр бул жактан деле чыгып кетсеңиз болот. Бул азыр экинчи көчө. Имаров Камчы атындагы главный көчөдөн киргенде экинчи көчө. Анан бул жактан деле чыгып кетсеңиз болот. Бул жакта деле мечит бар. Анан бул жактан чыкканда эле мечит бар. Мектепке, жума мечитине, бала бакчасына жакын жерде. Ушул үй. Бул жакта суу түшкөнгө атайын дагы кичине место жай калтырылган. Мындай дарбаза коюп коюлган. Ушул бул жердеги ушул үй каралат. Бул жагы башка үйдүк. Биринчи көчөсү бул көчө. Ушул көчө менен киргенде бул жакта мына Аббасов Абдурасул атындагы көчө менен киресиз. Бул азыр мына бул жактан Сузактан келет. Сузактан келип бул жака Жидеге өтүп кетет. Ориентир мына ушул мечит. Мечиттин жанынан киргениңизде сол жактагы биринчи көчөгө киресиз. Бул жакта бак бар. Бул азыр Камчы Имаров атындагы көчө.